850 000 сом же болбосо. Урматтуу көрүүчүлөр, эми биз япошка бааларын көрсөтөбүз. Ош Жапалак унаа базарындагы япошка баалары бүгүн, 2021-жылдын 25-апрели. Биз көрсөтүүнү баштайлы. Адаттагыдай эле япошкаларды көрсөтөбүз, аягына чейин көрүңүздөр. Honda Accord, 2003-жылы чыккан, объем 2, автомат, кара түстө, баасы 6200 доллар. Телефон номери 553 45 70 00. Канча доллар экен? 79 55 73. Пробег канча болуп калды? 248 000. 248 000 километр жүргөн дейт пробег. Россиядан келген Honda Civic Феррианы көрсөтөбүз, седан, 2001-жылы чыккан, 1,7 объем, баасы 310 000 сом. Телефон номери 773 702 000. Прибалтикадан жаңыдан алып келинген германский пресс-подборщиктер сатылат. Кайталаймын, Прибалтикадан алынып келинген. Кара түстө Honda Inspire, 2003-жылы чыккан, объем 3, баасы 580 000 сом. Телефон номери 0225 80 80 40. Пробег канча болуп калды? 210. Пробег 210 000 километр жүргөн. Отургучтары кара түстө, кожа, монитор бар, задний камера бар, полный комплектация. Дөңгөлөктөрү кышкы, протектору дагы жакшы экен. Столовой сатылат, ичинде баардык шарттары бар. Кайталаймын, столовой сатылат, ичинде баардык шарттары бар. 2004-жылы Honda Step. Эки объемдуу. Спадан көрсөтөбүз, серебристый түстө. Мына юбкалары менен жакшы абалда базарга чыгыптыр. Шашылыш түрдө сатылат. Жылы 2005-жылы чыккан, объем 2,4, баасы 7500 доллар. Телефон номери 507 73 47 47. 2004-жылы чыгарылган эки объемдуу. Ютубтан Бишкекке бар. Дизель турбо. Электро багаж, багажда өзү автоматически ачып жабылат. 2,4, умный фарасы бар. Пробег канча болуп калды? Малолитражка же. 190 000 километр жүргөн. Монитору бар, задний камерасы бар да. Байланыш үчүн телефондар 0501 00 00. Бар экен, юбкалар менен турат, абалы жакшы. 00 00 93. Артын ачылгандан эле көрсөңүздөр болот, өзү автоматтык түрдө ачылат. Ушундай кнопкасы бар экен. Үч чек сатылат. Же болбосо Болду. Япошка автоунаа болсо 05. Subaru Legacy BL5, кара түстө, 2 объем, без турбина, 2006-жылы чыккан, баасы 5500 доллар. Телефону 556 10 66 01. Кайталаймын, Торгой Булак айылынан 5 сотиктан болгон үч чек сатылат. Же болбосо япошка. Состояниясы жакшы экен. Пробеги канча болду? Байланыш үчүн телефон Пробег 0773. 197 000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү дагы абалы жакшы. 73 97 35 15. Көңүл буруңуздар, автоунаага. Honda Accord, 98-жылы чыккан, объем 2, баасы 250 000 сом. Номери 779 54 50 46. Мотор коробкасы простой, состояниясы бирок жакшы экен. Ушунун эле жанында Honda Accord Россиядан келиптир, учету Россия. Биринчи эле салон көрүп коелу. Жылы 2003-жылы чыккан, объем 2, газ, бензин, монитор бар. Пробег канча болуп калды? 300дөн өтүп калды. 300дөн өтүп калды. Таза кара байыр. Баасы канча болду? 380 000 сом. Бирок салондо эле, урматтуу көрүүчүлөр, мына таза экен, поликтери дагы жакшы. Бул жактагы поликтерди дагы көрүп коелу. Задний камерасы бар да? Задний камерасы жок экен, бирок монитор бар, газ, бензин. Телефон номери 0708 23 74 78, газ, бензин. 1500. Россиядан келген, 380 000 сом дейт. Автоунааларды химчистка кылып беребиз. Байланыш. Леюру Honda CR-V, 2004 жылы чыккан, объем 2, баасы 720 000 сом, коробка автомат, кеми бар дейт. Телефон номери 550 33 05 66. Пробег канча болуп калды? 202 000. 202 000 километр жүрүптүр. 1500дөн 1800гө чейин 02. 96 жылы чыккан Honda Step RF 1, автомат, дөңгөлөктөрү кышкы, протектору жакшы экен. Телефон номери 773 55 47 99. Ичинде ээлери отурат. Баалары канча экен? 350 000, 350 000. 350 000 кеми бар. 350 000 сом кеми бар дейт. Түрдө сатылат. Баасы келишим баада. Байланыш үчүн телефондор 0220 58 58. Ак түстө, жакшы абалда Toyota Estima, 2003 жылы чыккан, объем 3, газ, бензин, автомат. Баасы 7000 доллар. Номери 0220 63 72 22. Передний привод па? А, передний экен, газ, бензин. Газ, бензин, рестайлинг. Такси. Пробег канча болуп калды? Такси болгон. 300 с чем-то да. Такси болгон эмес да, тең башкысы. 0552 52 62. Биз бул жагынан арттан дагы өтүп көрүп коелу. 552 52 62. Көңүл буруңуздар, Кореядан алып кайталаймын. Бүгүнкү базарга жакшы абалда Honda Inspire Профессионалдуу түрдө. Өтө таза абалда чыгыптыр. 2004 жылы чыккан, объем 3, газ, бензин. Жасаган ишибизге кепилдик беребиз. Состояние сы только айдаш керек дейт. Калса, акчаңызды кайтарып беребиз. Inspire'ды издегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Баасы 7000 доллар. Байланыш үчүн телефондар Телефон номери 551 58 58 68. 9 181. Отургучу 07 велюр экен. 1 Тропичный велюр. 99 181. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, 100 000 сомдук 66. Правый руль Toyota Camry, 2003 жылы чыккан, 2.4 автомат. Баасы 6400 доллар. Телефон номери 701 25 16 90. 5 жылы чыгарылган. Пробег 263 869 миң километр жүрүптүр азыркы учурда. Дөңгөлөгү өтө жаңы эле окшойт, кышкы. Баасы келишим баада. Же болбосо японский автоунаасына үстөк акчасын кошуп. Кара түстө Toyota Caldina. 2003 экен азыр. А, 2003 жылкы экен, ээси өзү айтып атат. 2003 дейсизби? Ha, 2003. Аха. Объем 2. 2002 деп жазып алыппыз азыр мен. Коробкасы автомат. Телефон номери 708 55 53 13. Пробег канча болуп калды, пробеги? Пробегин билбейм, карачы. Азыр жанырынча пробег көрөлү. 260 605 километр жүрүптүр. Баасы канча дедиңиз? 450. 450. Канча болот болушу? Эми азыр түшүп берем да баары бир. 2003 жылы чыккан, объем 2, 450 000 сом, кеми бар, түшүп берем дейт. Сүйлөшсөңүздөр болот экен. Номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Subaru Forester без турбина, ак түстө, 2003 жылы чыккан, объем 2, баасы 5100 доллар. Телефон номери 559 09 97 19. Пробег канча болуп калды? Пробег 300. Пробег 300 миң километр жүрүптүр. Кара түстө Honda CR-V 1, левый руль, 99 жылы чыккан, объем 2, баасы 380 миң сом, коробкасы механика. Баллонду жаңы коюпсуз, а? Летний экен. Абалы жакшы, ак түстө Toyota Wish. 2003 жылы чыккан, 1.8 автомат, баасы 480 миң сом. Бишкек кабар. Toyota Mark X, серебристый түстө, 2005 жылы чыккан, объем 2.5, баасы 520 миң, кеми бар дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы, протектору жакшы экен. 215ке 60, 16 размер дейт. Телефон номери 0550 119 113. Пробег канча болуп калды? Пробеги 195 миң километр жүрүптүр. Монитор бар, өзүнчө атайын ушундай формада, кузовко салыштырмалуу түсү окшош кылып, чехол кийгизип коюптур. Өзүнө көркүн ача турган кылып. 2.5 Mark X издегендер да өтө көп. 190 миң километр жүргөн дейт. Канча дедиңиз? Honda Step 5, 2005 жылы чыккан, объем 2, автомат. Баасы 7000 доллар. Телефону 702 599 660. Стептин пробеги канча болду? 194 миң. 394 миң. 194. 194 миң. Монитору бар, задний камера бар да. Жок, задний камера. Задний камерасы жок, монитору бар экен. Правый руль, көк түстө Honda CR-V 2, 2002 жылы чыккан, объем 2, баасы 6500 доллар. Телефон номери 505 11 88 08. Дөңгөлөктөрү кышкы экен, коробкасы автомат. Пробеги канча болуп калды? Айка, пробеги канча болуп калды? Шун. Пробег канча болуп калды? Пробег 230. 230 миң километр жүргөн дейт.